сұраныш бар еді. Коллегаларыма қайырлы тілеймін. Ким бізді көрелік болса, бізге қосылғыла, мындай ор авалда өзіңдердің салымыңарды ата мекенге қосып кеткіле, қарапай елме. Мы вот третий день, как запустили эту акцию, помощь, обсервации. Я не ожидала, что очень много, у нас столько отзывчивых людей по всему городу. Вот видите, везут и новые матрасы, и бэушные матрасы. И ну, люди у нас очень такие отзывчивые, за что им большую благодарность. Ошоға байланысты біз шул жерде Бишкектегі Қырғызстандағы бардық мебельщиктер бірігіп алып, жардам берейлі деп, ошо елдерибизге жардам берейлі деп чечтик. Колубузда болгон материалдар менен жаңы ачылып аткан обсервацияларга кроваттары жетишпейт экен, кроваттарын жеткирип берүүгө толуктап, аларды камсыз кылууга биз уже күч алып баштадык, жеткирип да баштадык десек болот. Биз мына көрүп турганыңыздай, биздин балдар уже доставкада даярданып жатат. Күнүндө уже бизде рекламаларды берип, балдарыбыз уже көчөдө эле, улицаларда эле көп балдар жүрөт. Кайсыл жерде кайсы жаңы обсервация ачылып атат, ошого байланыштуу балдарыбыз маалыматтарды топтоп келип, уже канча штук количество керек, канча штук кровать керек, канча штук тумбочка керек, канча штук матрас керек. Биз баарын заказдарды алып, уже доставка кылып жеткирип жатабыз. Бизде кайрымдуу элим көп экен, көптү көрсө көл болот демекчи. Биз аябай эми азбыз деп айтпайбыз. Биз деген бүткүл Кыргызстан элибиз боюнча, элибиз менен чогуу биргеликте иш алып баратабыз десек болот. Мына уже бүгүн дагы эрте менен КГМ обсервациясына 20 штук кетет, анан көлгө. Көлдө дагы биз бүгүн инстаграмдан көрүп калдык, аябай оор кырдаалда медиктер жерде жаткан учурлары, бир кроватта 3-4 жаткан учурлары бар экен. Ошого алар менен байланышып саат 3-4 чейин, эрте менен баштаганбыз, 3-4 чейин звонок кылып чалып атып, араң уже алардын номерлерин алып, эртең алар өздөрү машина жибермей болушту, сүйүнүп кетип аябай ушунчалык кубанышты. Мына 20 штук кроватты аларга эртеңке даярдап атабыз. Буга чейин ынтымак конушундагы медресеге ал жерде дагы 100 орундуу обсервацияга ачылган экен, ал жака дагы 26 штук кровать жеткирип бердик матрастар менен. 6-чы поликлиникага да жеткирип бердик, ал жерде медиктер 10 штук бизге керек, биз жерде жатабыз деп ыйлашканынан аларга матрастар менен балыштар менен жеткирип бердик. Бүгүн эртең менен туруп эле түз эле бияка келдим. Эч кыйынчылыгы жок экен. Просто мындай көбүрөөк кол болсо ошончолук батыраак бүтөт экен. Анан кийин келип мен эми бир жарым саат, бир саатты үйрөтүштү, бир эмени кылганды. Эртең менен кечке чейин мен ошону кылып жардам берип аттым. Бул жөн жаткандан көрө ушуну кичине болсо да кылсам, эми кыргыз элиме, адамдарга кичине болсо да пайда, ушу больницада жаткандарга. Анан ушуну менен эле токтоп калбастан биз мебель жагынан региондорго дагы башка жактарга чыгып, анан адамдарды ушул мебель менен эле чектелип калбастан медикамент менен камсыз кылабыз деп жаткан биздин дагы коллективдерибиз бар. Алар чет өлкөдө болуп жаткандыктан бизге телефон менен байланышып, биз барып ошол медикамент менен камсыз кылууга даярбыз деп өзүлөрүнүн жардамын көрсөтүүгө даярдыгын айтышты. Дагы улана берүүдө, түнкү саат 12-1 чейин биякта биздин чуркап жүргөн балдар жүрүшөт, чуркап 700 жерлерге жетип атат. Звоноктор тынган жок, улам-улам келип, улам-улам бизге керек деген жерлерине биз камсыз кылууга аракеттенип жатабыз. Ал эми ушул физический жагынан жетишпей калып жатабыз. Физический жактан кээ бир жерлерге бир күндө бир 3-4 жерге жеткизе турган жерлер болуп калат.
ошол жерлерге жетишкенде биз бая доставка кылганга көтөрүшүп ташышканга биздин ошо рабочий сила керек болуп турат. Себеби азыр обсервациялар көп ачылып аткандан 2 смена иштегенге туура келди. Себеби кече балдар аябай авральный режимде иштешип, көбү чарчашып, анан кийин ошондой чечимге келдик. Себеби эс алууда кириш керек. Азырынча ошо Кудай буйруса эртеңки күнгө 60 кроваттар даярданганга аракет кылып атабыз.